Ого, ушу кабинетте иштейбизби, я? Ого. Ай. Кой, майлап келейин, майлап келейин, майлап келейин. Кой, үйгө эле барай салайынчы. Мынакей, достор, кабинетте таң атканча иштедим. Бүгүн да бул жакта калып иштейм. Бул менин жумушум, элим үчүн, жерим үчүн. Инстаграмга киргизип койдум, лайк басып койчу. Мен кеттим, давай. Тур, шайлоо башталып калыптыр, иштейли, жетишпей калабыз. Так, азыр. Так, программа боюнча 500 орун түзөбүз, айлыктарды көтөрөбүз, пенсияны көтөрөбүз, садиктерди салабыз, мектептерди салабыз, дагы эмне кылат элек? Шеф, алдыгы деген архив турбайбы, алдыгы эски программа экен, мен азыр жаңысын алып келип берейин. Эй, орол болобу, баары аткарбагандан кийин эмне, эскисин айта берели да, баары кылбайсыз да. Эл деле билбейт, коркпой эле койчу. Эй, андан көрө эмне кылалы, акча тараталы. Жана ырчылар чыгып келип ырдаталы. Жана Кайрат Пирмердиев ырдабай калган жаман болуптур, бирок башка ырчылар таап келчү, ордуна, макулбу? Шеф, аны эмне кыласыздар? Андан көрө өзүңөр эле ырдабайсыңарбы, баарыңар эле артист болуп бүттүңөр го ансыз деле. Эй, жок, туура айтасың, эй, туура айтасың. Ырчыларга акча төлөйбүз деп туруп, өзүм ырдап коем, өзүм артистмин го. Так, кеттик анда. Фонограмма үстүнө ырдай бересиң, туурабы? Ооба да, ырда, үн жок, шеф. Все имена, персонажи, названия местности и сюжет – плод художественного вымысла. Любое сходство с реальными событиями или людьми, умершими или ныне живущими – случайность. Алейкум ассалам, мен каникулга кетип атам, эй. Эс алайынчы, эмне болуп кетти? Ошол каникулга кетип атып, элге кичине жардам берип кетсеңиз болмок. Жанагы дары пары, дары дармеке, жанагындай аппараттар жетишпей атыптыр. Ошол аппараттарга кичине өзүңүздүн бюджетиңизден бөлүп кичине. Азыр бюджеттен акча болгон туура эмес да. Бизге невыгодно болуп калат, элге выгодно болот. А бизде система кандай? Бизге выгодно, элге невыгодно болуш керек. Акчаны шайлоонун астында чачабыз. Азыр чачкан болбойт. Шеф, элди ойлосоңуз болмок. Эй, койчу, каякта элди? Элди эмес, мен өзүмдү ойлоп атам, эй. Өлгөндөн кийин могулар үчүн кантип жооп берем Кудайдын астында? Ошону ойлобогон, анан элди ойлойт дейсиңби? Жөн турчу. Мен сени жумушка эмнеге алдым? Менин ордумда, мен жок кезде барып кнопкаларды басып тур деп алгам мен сени жумушка. Акыл үйрөтпөчү мага. Негатив көп болобу так. Бар, эл менен жашап турсаң, эл жашайт, эл эчтеке болот. Биз кыйналабыз, биз кыйналабыз. Карачы, депрессия болуп атам и так. Дизель менен алып алдым, бензин алайын дегенде настроение жок. Позитивный нерселерди көрчү, анекдот көрчү бар. Бар, маанайыңды көтөрчү. Негатив так көп болуп.